Эми бул 4 кабат жаңы имаратта мамлекеттик мекеме ишканалары иш алып барат. Биринчи кабатка мамлекеттик ипотекалык компания, экинчи кабатка Кабар Кыргыз улуттук маалымат агенттиги, үчүнчүгө Акыйкатчы институту, материалдык резервтер фонду, ал эми 4-үнчү кабатка мамлекеттик тил боюнча улуттук комиссия менен дин иштери боюнча мамлекеттик комиссиясы жайгашат. Буга чейин союзда салынган, андан бери кызмат өтөмөнөтү бүткөн, эскирген, айрым жерлерде жыттанган имараттарда отурдуңуздар эле. Президентибиз Садыр Нургожоевичтин жеке тапшырмасы менен бүгүн сиздерге бардык шарттар бар, конокторду кабыл алууда дагы уялбай турган, тартынбай кабыл ала турган жаркыраган жапжаңы жаңы орун жайлар берилип атат. Кароосуз калган имаратты президенттин иш башкармалыгы капиталдык оңдоодон өткөргөн. Оңдоп түзөөгө республикалык бюджеттен 225 миллион сом бөлүнгөн. Эми 30 жылдын ичинде имарат курмак түгүл, жоготуп, талкалап, жок кылып келаттык. Ушул жерде күпүлдөп иштеп турган Ленин заводу бар эле, 25 миң киши иштечү. 30 жылда бөлүнүп, таланып, тононуп бүтүп отурду. Ленин заводун БМЗ жана БШЗ заводдору бөлүп алганын билесиздер. Бишкек штамповчу заводдун курамынан бул имаратты президенттин иш башкармалыгынын балансына өткөрүп алдык. Республикалык бюджеттен эле биз 225 миллион сомго курулуш жана оңдоо иштерин жүргүздүк. Акылбек Жапаров имаратты кыдырып чыкты. Бардык кабаттарда заманбап шарттар каралган, чоң конференц-залдар, жумушчу кабинеттер жайгашкан. Кабинеттерди ар бир мамлекеттик орган өзүнө ылайыктап өзгөртүп алса болот. Ар бир орган мамлекеттик казнаны жеп түгөтүүчү гана орган эмес, алган каражаттарыңыздарды актап, мамлекетке кошкон салымыңыздар көрүнүп тургандай сезилерлик иштерди эми сиздерден күтөбүз. Биздин элибиз өтө кыйын эл, айрылуулардын кереги жок экен, пайдасы жок экен деп бекеринен айтпаса керек, эгерде иштебей отура берсеңер. Эми Кудайга шүгүр, бардыгыңыздардын айлыктарыңыздарды көбөйттүк. Көбөйтөлөктөрүбүздү дагы көбөйтөбүз. Ал эми заманбап имараттан орун берилген мекеме ишканалардын эски имараттары бузулат. Алардын ордуна асман тиреген жаңы объекттер салынаарын Акылбек Жапаров билдирди. Жазгүл Сейдахматова, Иният Эргешева, ЛТР, Бишкек.